Жалпысынан урматтуу биздин жарандар, урматтуу Жалал Абад облусунун тургундары, бир сутканын ичинде область аймагында жалпысынан 12 кылмыш катталды. 12 кылмыштын баарысы бүгүнкү күнү бети ачылды. Ал кылмыштардын арасында оор жана өзгөчө оор кылмыштар катталган жок. Ошол эле мезгилде коменданттык саат киргизилген Жалал Абад шаары жана Сузак району боюнча бир сутканын ичинде коомдук, саясий жана криминалдык кырдаал туруктуу болуп сакталды. Бир күндүк өткөрүлгөн профилактикалык иш-чаранын негизинде Жалал Абад шаары боюнча 39 жана Сузак району боюнча 2 киши кармалды. Алар боюнча түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп кое берилди. Бирок коменданттык саат эрежесин бузган үчүн болгондо эле Сузак району боюнча 2 жаран кармалды. Ошол эле мезгилде сутка бою жол коопсуздук кызматы тарабынан жүргүзүлгөн иш-чаранын негизинде пропусктары жок жана жол эрежесин бузган жалпысынан 47 автоунаа кармалып, айып пул төлөөчү автостоянкаларга коюлган. Чоң рахмат. Анда биз комендатуранын түз ишеним телефонуна келип түшкөн суроолорго кайрылабыз. Регион телеканалынын кабарчысы Өткөлбек Рахмановдон келген алгачкы суроо: урматтуу комендант, медицина кызматкерлерине коронавирус илдети жукканын эске алуу менен аймакта кызмат өтөп жаткан күч түзүмдөрүнүн кызматкерлеринин коргонуучу каражаттарына жана иштөө шартына көңүл буруу да күчөтүлөбү? Аларга дагы кошумча төлөмдөрдү төлөп берүү жагы каралабы? Эң негизгиси Жалал Абад аймагындагы тартип сакчылары арасында аталган оору жуккандары жок деп так айтууга болобу? Эл арасында ар кандай маалыматтар тарап жатат? Урматтуу телекөрүүчүлөр, жалпысынан Жалал Абад шаары жана Сузак райондору боюнча бүгүнкү күнү тартип сактоого кошулган бир топ күч каражаттар бар. Айрыкча өзүңүздөргө маалым болгондой, биздин аймагында иш алып бараткан стационардык карантиндик посттор бар. Ошол жерде милиция кызматкерлери жана аскер курамынын кызматкерлери, өзгөчө кырдаал жана медицина кызматкерлери кызмат өтөдү. Булар боюнча балким алгачкы күндөрү алгачкы маалыматтарга жараша бир аз медициналык жабдыктары, керектүү нерселер тартыш болуу боюнча маалыматтар чыккандыр, бирок бүгүнкү күнү толук медициналык каражаттар менен камсыз болушкан. Абдан сырткары милиция кызматкерлерге өтөп жаткан кызматы үчүн ушундай өзгөчө абал учурунда сөз гана акча төлөмдөр каралууда. Бул милиция кызматкерлеринин алган акча айлык маянасына жана чиндерин жараша мамлекет тарабынан кошумча акча каражаттар төлөнүүдө. Демек алардын коопсуздугу дагы баягы илдетти жуктуруп алуу коркунучунан алыс болуу үчүн дагы аракеттер көрүлүп жатат. Сөзсүз. Урматтуу комендант Жеңиш мырза, сизге кайрылуубуздун себеби Курманбек айыл өкмөтүнүн Жоон Күнгөй мурдагы Архангельск айылдагы жаштары өзгөчө абал киргендигине карабастан кечкесин түн жарымга чейин айылдын борборунда, орто мектептин жана магазиндин айланасында чогулушуп алып, ата-энелеринен угушпастан көпчүлүктүн ден соолугуна кооптуу абал жаратышууда. Ошого байланыштуу урматтуу комендант, айыл аксакалдары сизден мындай жаман абалды жөнгө салып берүүңүздү суранабыз. Суроо үчүн чоң рахмат. Өкүнүчтүүсү ушул аймакта Архангельск бул Сузактын тогустуру менен чектешкен алыскы тоолуу аймак, айыл. Ал жердеги аксакалдардын сөзүн, ата-энесинин сөзүн укпаган жаштар, ооба, бул аймактарга дагы биз патрулдук кызмат өтөөчү милиция кызматкерлерди жиберип атабыз. Ал жерге бир топ патрулдук маршруттар тизилген. Ал боюнча жумуш алып барабыз. Бирок өкүнүчтүүсү ушул аксакалдар жана ата-энелердин кайрылуусу. Демек, ал жерде жаштарды тарбиялоодо бир топ маселе бар экен. Бул боюнча биз жергиликтүү бийлик, аксакалдар кеңеши, энелер комитети жана жаштар коому менен жумуш алып барышыбызды белгилеп жатам. Сөз гана бул аймактарга кошумча күчтөрдү жиберип, кээ бир учурларда балким чегинен чыккан жаштар бардыр, балким тарбияга келбеген, балким ата-энеси туура өз убагында тарбия бере албаган жаштар менен биз сөз кандай өзүбүзгө тиешелүү профилактикалык түшүндүрүү иштерди жүргүзөбүз. Рахмат. Мен Касымов Нурсултан Касымович, Благовещенко айылынын Таабалдиев Шекен көчөсүндөгү номер 5-үйдө жашаймын.
Карантинге байланыштуу эч кандай үйдөн чыкпай отурам. Айыл банктан 300 000 сом кредит алып, баарына бал ары алганмын. Бардыгы тоодо, кароосуз калды. 15 күндөн бери отурам. Мени текшергиле, таза болсом жардам бергиле. Барып карайын, өлүп калса кантип төлөйм кредитти. Үйдө 10 жанбыз. Ата-энем пенсионерлери жакшылап карап жардам берип коюңузду суранат. Урматтуу жараныбыз, сиз жашаган аймак азыркы мезгилде карантиндик зона деп эсептелет. Ал жерде санитардык карантиндик постторубуз турат. Азыркы мезгилде шартка жараша сиздин ал жакка чыгууңуз мүмкүн эмес. Бирок ары уяларыңыз, кандайдыр башка жеке бизнес жумуштарыңыз болсо, ал аймактан сырткары мүмкүн болушунча азыркы чектөө убакыт ичинде тууган уктарыңыздарга же жакындарыңызга сурап турсаңыздар, алар сиз үчүн ушул жумуштарды убактылууча аткарып турса, а сиздин жашаган жериңиз, азыркы болгон жериңиз карантиндик пункт жана карантиндик санитардык эпидемиялык коркоого алынган эрежелүү тартиптүү аймакка кирет. Ошон үчүн ал жерде сиздин азырынча чыгууңуз мүмкүн эмес. Рахмат. Көкжаңгак шаарынын больницасынан оорулуу бейтап дарыланып, айга алган жок. Эми Сузак же Жалал-Абадка ооруканага алып баруу керек болуп жатат. Кантип барууга болот? Керектүү документтерди кантип алсак болот? Карантиндик посттор, санитардык посттор дейбизби же азыркы мезгилде эң эле негизги Жалал-Абад шаарында, Сузак айланасында жайгашкан блокпосттор. Бул жерлерде күндөмдүк кызматкерлердин кызмат өтөсүндө алгач түшүндүрүү иштери жүргүзүп, ал жерде мыйзам жана тартип сактоо боюнча биз өзүбүздүн кызматкерлерге дагы бир топ иштерди алып барабыз. Дары-дармек, бир топ айыл чарба өндүрүштүк маселелер жана алардын ичине айрыкча алгачкы медициналык жардамга муктаж болгон жарандар боюнча алардын колунда кандайдыр медициналык көрсөтмөлөр, өзүнүн тактыктаган, аныктаган документтери болсо, эч бир постто алар токтоосуз өткөрөт. Болгон эле сиздер ошол документтериңиздерди өз убагында постко келгенде көрсөтө алсаңыздар. Ал боюнча эч кандай чектөө жок. Ооруканага кайрылыңыздар. Эгер муктажыңыздар болсо, милиция кызматкерлери жана аскер курамдары блокпосттордо сиздерге эч кандай тоскоолдуктар көрсөтпөйт. Демек, шартка абалга жараша посттордон тоскоолдуксуз өтө алат. Эч кандай чектөөлөр бүгүнкү күнү дарыгерлерге кайрылуу үчүн, жарандар үчүн жок. Рахмат. Саламатсызбы? Биз Благовещенкада жашайбыз, жана дүкөнүбүз бар. Бирок бизден эч кандай машина чыгарбай же киргизбей жатат. Биз кантип товар ташысак болот магазинге? Мурда алгандарыбыз түгөндү дейт. Урматтуу жарандар, сиздер жашаган аймак да бир рет кайталап коеюн. Бул санитардык карантиндик зонага карайт. Сиздер Кызыл Туу айыл өкмөтү менен сүйлөшүүлөр жүргүзүңүздөр. Бул сыяктуу аймактарга биз айтканбыз. Айыл өкмөттөр аркылуу тиешелүү соода түйүнлөргө кандайдыр оокат тамак керек болсо, биз соода түйүндөрдөн Жалал-Абад шаарынан алып келип, сиздерге карантиндик постко чейин алып келип бергенге даярбыз. Ал жерде айыл өкмөттөр аркылуу сиздер ошо пост аркылуу айылдын ичине алсаңыздар болот. Бул боюнча андай да чоң маселе жок. Мүмкүн болушунча сиздерге жардам беребиз. Рахмат, урматтуу Жеңишбек Мамайнусович. Facebook колдонуучулардан келген суроолорго токтолобуз. Дилшотбек Турдубековтан келген суроо. Скажите, пожалуйста, почему людей не пропускают даже за продуктами сходить в магазин? Как нам поступить? Объясните тогда, какова ответственность за нарушение комендантского часа? Уважаемый Дилшотбек, на сегодняшний день в местах, где введены чрезвычайная ситуация, командирский час, особенно город Жалал-Абад и в Сузакском районе, сходить за продовольственными продуктами никаких ограничений нету, за исключением во времени командирского часа, это вечерние 20:00 и до 7 утра. Никаких ограничений нету. Но если какой-либо гражданин в это время нарушит режим чрезвычайного положения, комендантский час, то, соответственно, здесь и нормативными актами у нас предусмотрено наказание, в частности, Кодекс о нарушениях в статье 82
2 прим, где предусматривается, что за нарушение комендантского часа юридические лица предусматривается штраф наложения до 13 тысяч и физические лица до 3000 сомов. Рахмат. Ташкөмүр шаарынан Батма деген эжеке кайрылып жатат. Менин комендантка кайрылуум. Биз Ташкөмүрдө турабыз. Бирок малдарыбызды Аксы районунун аймагына жайлоого чыгарабыз. Учурда Аксы районуна кире бериш жерде малды өткөзбөй жатат. Айыл өкмөткө барсам мэрияга бар дешти. Ал жерде эч кандай тактама бербейбиз деп уурап болуудабыз. Кантип малыбызды өткөрсөк болот? Жардам бериңиздер. Алдын ала рахмат. Урматтуу Батма эже, коменданттык саат бир гана Жалал Абад шаары жана Сузак району боюнча киргизилген. Жалал Абад областынын калган райондорунда жана шаарында андай чектөө жок. Мен бул боюнча коменданттык штабта жергиликтүү жетекчилер менен сүйлөшкөнмүн. Бул боюнча тапшырма берилген. Сиздин сурооңуз боюнча мен дагы бир областтык ички иштер башкарманын жетекчиси Жолдошев Кылычбек Нурманович менен сүйлөшөйүн. Бирок мен ишенем, ал киши тапшырмаларды берет, сиздер үчүн эч кандай чектөөлөр болбойт. Демек, башка коменданттык саат кирбеген аймактарда андай жолдордон өтүү, жайлоого баруулар тоскоолдуксуз болот, э? Ал жерде мүмкүн жол коопсуздук кызматынын кызматкерлери кызмат өтөп жатышы, балким алардын кандайдыр суроолору болушу мүмкүн. Малдарды алып ташып өтүп бараткан автоунаа жана малдардын кайдан чыккандыгы боюнча тактоо иретинде. Бирок чектөө бүгүнкү күндө эч кандай жок. Рахмат. Саламатсызбы Жеңиш мырза? Менин атым Асылкан. Жалал Абад шаарында турамын. Кечеги күнү капыстан жасаган текшерүүңүздү көрүп аябай кубандык. Себеби чынында элди ойлоп жаткан инсандар бар экен. Биз негизинен ошол нерселерге көңүл бурбай эле эт жана башка азыктарды алып жүрчүбүз. Эми баары жогун карап, талап кыла баштадык. Ушундай текшерүүлөр көбүрөөк болсо жакшы болот экен. Сурайын дегеним, көчөдө маскасы жок жүрсө, коменданттык саатты бузса айып бар деп угуп калдык. Ошол боюнча түшүндүрүп берсеңиз, эл көрүп уксун дейт. Чоң рахмат. Негизинен бүгүнкү күнү бааларды көтөрүү боюнча, коомдук жайларда санитар режимдерди бузуу боюнча бизде бүт баары норма мыйзам чегинде каралган. Айрыкча бул маалымат иретинде сизге айтып кетейин. Бул Бузуулар кодексинин 82 прим 2 беренесинде каралган. Коомдук жайда маскасы жок жана тартип бузуу боюнча жоопкерчилик бар. Андан сырткары бааларды мыйзамсыз, себепсиз көтөрүү боюнча биздин Кыргыз Республикасынын Бузуулар кодексинин 218 беренесинде каралган. Бул боюнча монополиялык мамлекеттик кызматтар көзөмөл жүргүзүп жатат. Кошумча иретинде сиз айткан суроо боюнча биз да көзөмөлгө алайлык. Балким кээ бир учурларда тиешелүү кызматтар менен рейд жана күтүүсүз текшерүүлөр өткөрүү боюнча иш-чараларды пландаштырабыз. Рахмат. Саламатсызбы? Менин атым Айтурган. Мен Сузак районуна караштуу Ладан Кара айылынын Абдулазизов Үсөнбай ата көчөсүндөгү номер 8-үйүндө турамын. Сузактын акиминен жардам сурасам, сиздин номериңизди берди. Буга чейин кафеде иштеп күнүмдүк жашоо өткөзөт элем. 2 балам бар, камдаган азык-түлүгүбүз түгөндү. Гуманитардык жардам болсо карап койсоңуздар. Муктаж болуудабыз. Рахмат. Айтурган, урматтуу Айтурган, сиздин сурооңузду мен түшүндүм. Негизинен биз буга чейин эле түздөн-түз байланыш телефондорду калтырып жатканбыз. Анын ичинде социалдык жардам, гуманитардык жардам бериш үчүн. Эми негизинен гуманитардык социалдык жардамдарды биз жергиликтүү бийликтер аркылуу жасап атканбыз. Эгер сиз кайрылган телефон боюнча Сузак районунун акими Эрмек Алянович мага кайрылуусун айткан болсо, демек сизде балким ал жерде гуманитардык социалдык маселеден башка маселелер да бардыр. Сиздин турак жайыңыз Ладан Кара айыл негизинен алыс деле эмес. Мен өзүм деле барып, кызматкерлерди жолдоп, биретсиз менен кабарлашайлык. Кандайдыр башка маселелер болсо, аларга да биз сизге жардам көрсөтүп, колдоо көрсөтүүгө даярбыз. Саламатсыздарбы? Менин атым Алина. Сиздерге суроом бар. Мен азыркы учурда Сузак районуна караштуу Ынтымак айылында Бүрөнүн үйүндө убактылуу жашайм.
жолдошум менен ажырашып кеткенмин. 2 балам жана кароомдо дагы 2 тууганым. Жалпы 5 адам жашайбыз. Айтайын дегеним, продуктабыз түгөндө, эшикке чыга албайбыз. Кандайдыр бир жардам болобу? Жардам сөзсүз болот. Ошол себептен биз байланыш телефондорду социалдык кайрымдуулук жардам көрсөтүү үчүн телефондорду сиздерге таштаганбыз. Ошон үчүн сиздин кайрылган маселеңиз боюнча биз бир топ иш-чараларды көрүп атабыз. Анын ичинде кайрымдуулук гуманитардык фонддор менен сүйлөшүүлөр жүргүзүп, аларды мүмкүн болушунча ошол биздин өрөнгө тартып, алардын жардамын биз туура пайдалануу максатында. Андан сырткары сиздин дарегиңизге мен кызматкерлерди жиберейин, социалдык кызматкерлерди жана өзүмдүн штабыман сизге сөзсүз жардам берет. Ошон үчүн мен дагы бир рет кайрылып кетем. Көп жарандарыбыз жардамга муктаж. Бул белгилүү нерсе. Биз элди кыдырып, элдер менен сүйлөшүп жүрөбүз. Ошон үчүн тартынбаңыздар, мүмкүн болушунча кайрылыңыздар. Жок дегенде дарегиңиздерди калтырып коюңуздар, аты жөнүңүздөрдү айтпасаңыз да. Биз сөзсүз барып ар бириңиздерге жардам берген аракет кылабыз. Чоң рахмат. Биздин телеканал аркылуу дагы сизге келген акыркы биринде экинчи суроо менен кайрылабыз. Антимонополия боюнча бааны көзөмөлдөп жатабы? Ундар 2000ден жогору болуп кетти деген суроолор бар. Мамлекеттик антимонополияга каршы күрөшүү агенттиги кызматы бар. Бул кызмат күндөмдүк ишин жүргүзүп жатат. Бүгүнкү күнгө чейин негизсиз бааларды көтөрүү боюнча айрыкча комбинат саат 2-дин астында алгачкы күндөрдө ошондой факттар аныкталган. Андай 2 факт бүгүнкү күндө бизде тергелип жатат. Ал 2 факт боюнча тиешелүү биз чараларды көрөбүз. Бирок жарандар тарабынан кандайдыр ошондой маалымат болсо, токтоосуз бизге кайрылыңыздар, маалымат жагынан бизге жардам бериңиздер. Биз тиешелүү кызматтар менен келип, өзүбүзгө жараша тиешелүү чараларыбызды көрүп, себепсиз баалар көтөргөн фактлар болсо, сөз кана териштөө жүргүзүп сиздерге жардам беребиз. Чоң рахмат, урматтуу Жеңишбек Мамайнусович, урматтуу теле көрүүчүлөр, бүгүнкү көрсөтүүбүз соңуна чыгып барат. Ал эми студиябыздын коногу Жеңишбек Мамайнусович тиешелүү суроолорго жооп берди. Ал эми көрсөтүүбүздүн соңунда адаттагыдай урматтуу Жеңишбек Мамайнусович, элге болгон кайрылууңузду жолдоп өтсөңүз. Урматтуу тургундар, урматтуу жарандарыбыз, азыркы мезгилде ооба баарыбыздарга кыйын, бир топ чектөөлөр бар. Биздин кызматтар тарабынан да бир топ жумуштар аткарылып атат. Буну мен ишенем, сиздер барыңыздар, туура кабыл аласыздар. Түшүнүк менен биздин жумуштарды колдоп, эң негизгиси ошол айтылган эрежелерди сактап, тартипти бузбастан, коменданттык саат эрежесин сактап, санитарлык эпидемиялык нормаларды сактап, бизге колдоо жана жардам бересиздер деп ишенем. Себеби бүгүнкү күнү бул жагдайда, оор жагдайда баарыбызга түшкөн бул сыноо, бул баарыбыз үчүн бирдей. Ошон үчүн мен ойлоймун, биз бул жагдайда, бул шарттарда тартип, ынтымак жана тазалык менен бул илдетти жеңебиз. Рахмат.